Алты бакан селкинчек аалам кезип термелет, гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет, айчүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргилет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар. Чөө бир аткаруу чеберчилигинде бир өзгөчөлүгү бар инсандар келип олтурат. Алар кимдер десеңиз, Ибраева Бактыгүл эжекебиз жана Жумагулов Эрнис мырза конокто. Кол чабуулар болсун. Кош келипсиздер, ардактуу Эрнис мырза, Бактыгүл эжеке. Сиздерди көрүп турганыбызга өтө кубанычтабыз. Санжара радиосунун Селкинчек долбоорунда мен билгенден алгачкы ирет сиздер элдик таланттардын арасында калыстар тобунун жакшы бир калыс баасы менен бул жерге келип олтурасыздар. Кандай келдиңиздер, кайдан келдиңиздер, анан кандай максат менен бул долбоорго катыштыңыздар? Келиңиз, ушул тууралуу кененирээк айтып, өзүңүздөрдү кыскача тааныштыра кетиңиздер. Кай жердин кулуну болосуздар, кай жердин кызысыздар, кайсы жердин келинисиз же күйөө баласыз дегендей. Кимиңиздер биринчи баштайсыздар? Эрнис мырза мененчи, келиңиз. Чоң рахмат. Мен өзүм негизи Нарындын кулуну болом, бирок бул көп жылдан бери Бишкекте турам. Бияка катышып калган себеби деле ушу менин бир өкүл кызым бар, ушу көптөн бери сиз катышпайсыз деп жүрүп, ошол эле негизи мени алып келип кой десем болот. О. Ошо так. Музыкалык билимиңиз барбы, Эрнис мырза? Музыкалык билим эми мен школьный билим алгам, мындай баян кружок деп жүрүпчү окучу, анан мындай чоң жогорку жай бүткөн жокмун. А кесибиңиз эмне болду кийин? Ошо школдо эле, ушул эле музыкадан, ушул эле мындай өзүм үчүн эле үйрөнүп жүрөм да. Жакшы экен. Канча жашыңыздан баштап үйрөндүңүз ошондо? Ал кезде мен уже 7-8 жашыман эле, ошондон бери эле негизи кармап келатам, бирок чоң окуу жайга өткөн жокпуз да. Түшүнүктүү, жакшы. Селкинчек долбооруна катышсам деген кыял бар болчу? Шарттарын билчү эмеспиз да. Мен кандай болот деп, анан ошолор сурап эле, сиз катышпай жүрөсүз чогуу деп айтып калышты. Сөзсүз барат элем, каяка барыш керек экенин билип берчи деп эле, биз билебиз деп, барыңыз деп эле, ошолор түрткү болуп калбаса мен түшүнбөй эле жүрүп. Жакшы экен. А негизи буга чейин маалыматыңыз бар болчу, Селкинчек долбоору, элдик таланттар? Элдик угуп жүрчүмүн радиолордон, бирок каяка барат, эмне, мындай толук информация өзүм анча, өзүм дагы ошо аркасынан түшпөй эле жүрчүмүн да. Түшүнүктүү, жакшы экен. Бактыгүл эжеке, сизде кандай даярдыкта келдиңиз? Калыстар тобу шаңкылдаган сонун үнүңүз бар экен, таланттуу экенсиз, ырдай бериңиз деп жакшы тилегин айтты эле. Сиз кайдан келдиңиз? Анан атайын музыкалык билимиңиз барбы? Кай жердин кызы болосуз? Өзүңүздү тааныштырсаңыз. Чоң рахмат, саламатсыздарбы? Мен ошо аты жөнүм Бактыгүл Ибраева, Нарындын тургуну болом. Азыр убактылуу Бишкек шаарында жашап атабыз. Музыкалык билимим жок. Мен бул Санжыра Селкинчек берүүсүнө катышып калышыма ошо Кубанычбек байке себепкер болду. Ушул байкемдин арты менен ушундай кастинг болуп атат, катышкыла деп жарыя кылып. Микрофонду тартып алсаңыз жакыныраак. Ошон үчүн келип калдым. Өзүңүз көрчү белеңиз? Менин да кыялымда болчу, ушу кандай киши катышат, кантип катышат деп, бул Эрнис айткандай ошо шарттарын билчү эмес экенмин. Анан Кудайдын буйругу менен Кубаныч байке себепкер болуп келип калдым. А үйдөгүлөр сизди ушул бүгүн НТС телеканалынан ырдаймын, Санжырага барам десеңиз, таң калышкан жокпу? Жок, таң калган жок. Колдоп атышат тескерисинче, э? Ооба. Жакшы экен. Сиздин билимиңиз кайсы? Билимим, музыкалык билимим жок менин деле, ушу элден чыккан эле талант. Өз алдынча тар чөйрөдө талантын тартуулап жүргөн талантсыз, э? Жакшы экен. Анда мына ушундай, ардактуу көрөрмандар, эч кандай музыкалык билими жок таланттуулар, элдик таланттар Ибраева Бактыгүл, Жумагулов Эрнис мырзаны колдойм, коштойм десеңиз, алдыда биз менен бирге болуңуз. 57 77 98 сандарын терип байланышка чыгыңыз. 0312 бул шаарыбыздын коду. Эгерде байланышка чыга албай жатсаңыз, анда Инстаграм баракчасы аркылуу добуш бере берсеңиздер болот. Программабызды баштадык. Анда келиңиздер, кимиңиздер биринчи гүлөнтүп, кимиңиздер биринчи күүгө саласыздар? Эркек балам эмес, Эрнис баштап бересиңби же? Эрнис мырза, жигит. Баягы жигит башта, сизден уялып атпамбы, кыздын кырк чачылуу дейби деп айтып турам. Башта дебесеңиз, баштай берем, уруксат берсеңиз анда. Мен баштайын анда. Уруксат берип атат, келиңиз. Эми мен сиздерге эң башталышынан да жана Бабакула Азиреткулов деген адамдын бир ыры бар, Айлуу түн деген, эски ырлардан. Хабибулла Азиреткулов агайыбыздын, э? Жакшы. Айлуу түн деген ырын аткарып берейин, эскериле. Айттың ай кайрылып келсечи, ай менен сырдашкан махабат. Жаралуу жүрөктү маш кылып, жанымда жүрсөң да каттырып, кечинки кыялдар бүгүн жок, кеткенсиң бурганак сабырып, кечинки кыялдар бүгүн жок, кеткенсиң бурганак сабырып. Чолпондой жаркыган үмүтүм чогунда алолой күйүтүм, жүрөктөр биригип сыр чечкен, кайдасың, жылдыздуу ай-күн? Жүрөктөр биригип сыр чечкен, кайдасың, жылдыздуу ай-күн? Кош бол эми, жандын азыгы, болбой калды аруу тилектер, болбосо да сүйүү жазыгы, кош бол, ак сүйүү. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабууларды сизге жаңыртабыз. Керемет, сонун аткаруу болду. Биздин таланттуу агабыз Жумагулов Эрнес мырзанын аткаруусунда «Кош бол, ак сүйүүм» деп башталганда эле арманым аттын башында дейди го Бактыгүл эже. Келиңиз, Эрнес агамдын көңүлүн көтөрүп, шаңдуу чыгарма менен бир баштап бербейсизби, кандай дейсиз? Жакшы болот. Мен анда Жумабүдүн Шералиев атабыздын «Сезимдеги ой» деген ырын ырдап берейин, э. Эй, Валя. Сезимге изин калтырар, сездирбей күйүп жаркырар, себепкер болуп ар ишке, сүрөттү көзгө тартылар. Секундтар сайын ойлонткон сенде да максат бар чыгар, бар чыгар, эй, бар чыгар. Сенде да максат, менде да максат бар чыгар. Жашоо жол менен чектелер, жаш кезде көп иш кез келер. Жактырып бирин иштеп кал, жакшылап байкап сезсеңер, жашыл гүл солойт бир күнү, жаш бойдон калбай тездеңер, тездеңер, ай, тездеңер, жаш бойдон калбай, жаш бойдон калбай тездеңер. Армандай өмүр өтпөсүн, ардакта көңүл чөкпөсүн. Акыры чачта кыярат, айтпасак өңбөсүн. Ага жалпы турмушта алтындай жашыл көктөсүн, көктөсүн, ай, көктөсүн. Алолоп жанып ак сүйүү шамың өчпөсүн, алолоп жанып ак сүйүү шамың өчпөсүн. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Толкунdoолордун баары, кудай буюрса, өтүп кетет. Башталышында мына ушундай болот кээде, себеби баары эле эфирге келип атып турбайбы, туурабы? Камера деген сүрүп болот, студиянын сүрүп болот. Муну угармандар түшүнүү менен кабыл алат деген ойдобуз. Келиңиздер эми, Жумагул Феринс мырзаны жана Ибраева Бактыгүл эжекебизди колдойбуз деп келген алгачкы меймандарды катарыбызга кошолу. Байланышка чыккан мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Кутмандуу кечиңиз менен, кош келдиңиз. Рахмат, бирге болсун. Менин атым Аида, Ысык Көл областынын Жети районунан чалып жатам. Менин добушум Эрнис байкеге. Эрнис байке аябай жакшы ырдайт экен, саламаттыгыңызга таазим. Эже да жакшы ырдайт экен, чоң рахмат. Бар болуңуз. Эң башкысы, сизге жаккан болсо, биз ыраазы болобуз. Байланышкан үчүн рахмат айталы. Биз сиздин добушуңузду Жумагул Ференс мырзага каттап койдук. Мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Кутмандуу кечиңиз менен. Рахмат. Биз деген Бишкек шаарынан, алтынчы микрорайондон тиги Эрниске добушубузду беребиз. Рахмат, апа. Атыңыз ким? Бактыгүл. Чоң рахмат, Бактыгүл эжеке, Бактыгүл апа, байланышкан үчүн ыраазыбыз сизге дагы. Кийинки мейман бар, 57 77 98 сандарын терген. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кутман кечиңиз менен. Кутман кечиңиз менен. Рахмат. Ай, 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 биз менен амандашып, кайра алыстап кеттиңиз. Бирдиңизди токтоп, кайра аракет кылып көрүңүз. Тилекке каршы, байланышыбыз жакшы болбой калды. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кутмандуу кечиңиз менен. Ушул Санжыра коллективине ушул чоң рахмат айтабыз. Рахмат. Сизге дагы чоң рахмат айтабыз. Бул эл артисттер боло турган эле таланттар келиптир. Мен жаңы кошулуп калдым, атым Канат, Бишкектен. Эрнис байкебизге добушумду берем. Эжекебиз аябай жакшы ырдайт экен. Эки кишиге тең мен ден соолук каалаймын. Чоң рахмат, бар болуңуз. Байланышкан үчүн ыраазычылык билдиремин. Каттап койдук сиздин добушуңузду. Келиңиз анда, кайрадан эми ырдоо кезеги Эрнис мырза, сизге келди. Алоолоп сүйүүсү өчпөй жанып турсун деп сезимдеги болгон оюн айтты. Анда, Эрнис мырза, кандай менен жооп бересиз? Эрнис деген эжемден биротолу атаандаш болгондон кийин эжеме арнап, ушу Бекборовдун агабыздын ырларынан «Келчи гүлүм» деген ыр бар. Ооба. Ошентсем, ошол киши мындай толкундабай, бизге бат кетет. Эй, баракелде, келиңиз анда. «Келчи гүлүм» деп аталган ырды ырдаганы калдык. Чоң. Келчи жөнү гана, келчи жөнү гана. Эй, баракелде, кол чабуулар сизге, азаматсыз. «Келчи гүлүм мага, келчи жөн гана» деген сонун саптар бар. Керемет ырды биз, ардактуу угармандар, элдик талант Жумагулов Эрнис мырзанын аткаруусунда тыңдадык. Программабызды улантабыз. Эми кезекти байланышка чыгып, добуш берем деп келген меймандарга кезек узатсак. 57 77 98 0312, бул шаарыбыздын коду. Бизде болсо кийинки мейман бар, кабыл алсак. Саламатсызбы? Алло, Алмагүл, алтыным, кандайсың? Кандайсыз? Кутмандуу кечиңиз менен. Жакшыбы, ден соолук жакшыбы? Баары жакшы, кош келдиңиз, кенже эжекем, кандайсыз? Мен Кызыл Аскерден улуу кенже эжең. Тааныдык, кенже эже, келиңиз. Ден соолук жакшыбы, алтыным? Баары сонун. Чоңоюп атабы? Баары. Саламатсызбы, эже, байке, саламатсызбы? Силерге да ден соолук, үйүңөргө береке, ден соолук, бакыт, тунук бакыт каалайм. Үй бүлөңөр менен аман болгула, ден соолукта болгула. Жакшы ырдайт экенсиңер, үйүңөргө береке, үйүңөр, ар бир үйдө үйүңөр жаңырып турсун. Мен добушумду Бактыгүл эжеге берем. Чоң рахмат. Бар болуңуз, кенже эжеке, рахмат айтабыз. Биздин туруктуу көрөрман, угарманыбыз, добушуңузду Бактыгүл Ибраева эжекебизге каттадык. Саламатсызбы? Ооба, саламатсыңарбы, Санжыра? Жакшыбыз, кош келиңиз, эжеке. Кутмандуу кеч. Рахмат, бирге болсун. Мен бүгүнкү добушумду Ибраева Бактыгүл ачама берет элем. Мен өзүм ат башылыкмын, бирок Ак Ордо конушунда турам. Атым Гүлмира. Бар болуңуз. Чоң рахмат. Чоң рахмат, ыраазычылык билдирели, келип туруңуз, рахмат айтабыз сизге. Ар бир айлампада үчтөн угарман жана бир угарман бир эле жолу бир тарапка добуш бериш керек шарт боюнча. Мына ошол эрежелерди унутпайбыз. Эгерде бүгүн байланышка чыга албай калган болсоңуз, анда биздин Санжыра радиосунун Инстаграм баракчасына катталганды унутпаңыз. Келген эки таланттын сүрөтүнүн астына комментарий аркылуу добуштарды берсеңиздер болот. Биздин каналга жазылып катталган гана угармандардын добушу эсепке кирет. Эгерде жөн гана добуш узатсаңыз, ал добуш эсепке кирбейт. Ошол эрежелерди эсиңиздерден чыгарбаңыздар. Анда сыркары ушул эле эфирди толук түрдө YouTube каналыбыздан көрө аласыздар. Ал үчүн биздин каналга катталып жазылганды унутпаңыз. Бизде болсо кийинки угарман бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Мен Нарын шаарынан чалып жатам сиздерге. Мен ушул добушумду Ибраева Бактыгүл эжеге бергим келет. Менин атым Жамиля. Чоң рахмат, Жамке. Чоң рахмат, бар болуңуз. Нарын жергесине биз дагы салам узатабыз. Келиңиз анда, Бактыгүл эжеке, «Келчи гүлүм мага, келчи сүйүм мага» деп сонун, баарыбыз жакшы көргөн ырды Эрнис агам арнабадыбы? Сизди гүлгө теңедик. Кандай бактылуусуз? Өзүңүз дагы гүлгө окшогон, бажырайган, супсулуу болгон, мындай гүлгө окшош экенсиз чынында. Мына ошол гүлгө салыштырып ырдап берди. Келиңиз анда. Чоң рахмат. Мен Эрнистин ырына жооп кылып, Ырысбай Абдыкадыровдун «Таанышыңдай карагын» деген ырын ырдадым. Вале. Сенсиң эркин өскөн таланын, бири жакын, бири алыста каранын. Жүрөктү өртөп, жүнүмдү куйкалап, түрттүң мени түпкүрүнө сананын. Жүрөктү өртөп, жүнүмдү куйкалап, түрттүң мени түпкүрүнө сананын. Жашоо үчүн тийбесе да керегим, ак сүйүмдү далилдешке мен эми. Гүл ордуна жүрөгүмдү сунайын, алып койчу сүйгөнүңдүн белегин. Гүл ордуна жүрөгүмдү сунайын, алып койчу сүйгөнүңдүн белегин. Жолукканда салкын тартса кабагың, мен өзүмчө тунчуккансып барамын. Сезимдердин жакшы учурун жандантып, сүйбөсөң да таанышыңдай карагын. Сезимдердин жакшы учурун жандантып, сүйбөсөң да таанышыңдай карагын. Сезимдердин жакшы учурун жандантып, жок дегенде таанышыңдай карагын. Сүйбөсөң да таанышыңдай карагын. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабалар сизге. Чын эле үнүңүз өтө сонун экен. Мындай кыйналбай, кыйкырбай эле, мындай жумшак отуруп алып, мындай селкинчекти сонун күүлөнтүп атасыз, Бактыгүл эжеке. Үнүңүзгө береке. Биз мындай билгендей тандаган окшойбуз Эрнис мырза мененчи. Биздин кызга биздин жигит жарашат болуп, экөөңүздөрдүн үнүңүздөр да, темпиңиздер да мындай жакшы төп келет экен. Бар болуңуздар, мыкты эл ичиндеги таланттар. Эми кезек угармандарда каттап коелу. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Кош келдиңиз, кандайсыз? Жакшы, баарыңыздарга ден соолук, чыгармачыл ийгиликтерди каалайм. Тагдырбек байкем, э? Ооба. Жакшы. Ден соолугуңуз жакшыбы, жакшы жүрөсүзбү? Кудайга шүгүр, жакшы турасыздарбы? Эң сонун. Элдик таланттар жагып атабы сизге? Мыкты, мыкты таланттар чыгарбаңыз жакшы. Жакшы ырдап атышат. Таланттар элибизге тартуу болуп жүрбөсүн, аман болсун, көп жашасын. Алла да ден соолук, мындай элдик таланттарды алып чыкканыңа рахмат. Өмүрлүү бол, көп жаша, үй-бүлөң болобу. Мен добушумду тиги Эрнис мырзага берип коеюн, Бишкектен атым доктур көрүп атам. Бар болуңуз. Ар дайым көрүп туруңуз, байланышкан үчүн сизге ыраазычылыгымды билдиремин. Добушуңузду каттап алдык. Судан ичип отуруңуз, Бактыгүл эжеке, ден соолугуңуз бир аз ооруп аткан окшойсуз. Эч нерсе эмес, эми жөтөлдү жашырганга мүмкүн эмес да. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы, Алмагүл? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Иштериңер жакшыбы? Ийгилик каалайм. Рахмат. Аябай кызыгуу менен көрүп атам азыр. Элдик таланттарына таазим. Менин атым Шайыргүл Станбекова, Бишкек шаарынан чыгып атам. Менин добушум Бактыгүл сиңдиме. Бактыгүл эжеке. Чоң рахмат, Шайырже. Рахмат. Бар болуңуз, рахмат, чоң рахмат. Кайтап алдык добушуңузду, келип туруңуз. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Кош келдиңиз. Кош кетиңиздер менен. Рахмат, бирге болсун. Кандайсың, Алмагүл? Бар жакшы, өзүңүз жакшы жүрөсүзбү? Ишиңе ийгилик. Рахмат. Чынар эжекем, э? Ден соолук. Чынар эжекемин. Келдиңиз. Бүгүн да жакшы элдик таланттар келиптир. Экөөнүн таланттарына таазим. Таланттары өркүндөй берсин. Иши кылып маданияттын жакшы, мыкты кызматкерлери болсун. Алмагүл, сенин ишиңе ийгилик, өзүңө ден соолук, бала бакыраң менен аман бол, бар бол. Рахмат. Ишиң илгерилей берсин, алдыга жыла бер, асманың ачык болуп, эфириң тунук болсун, ушинтип эле жаркылдап эле жүрө бер, бизди кубантып эле. Мен Кара Балта шаарынын Алтын айылынын тургунумун, атым болсо Чынар, добушумду Бактыгүлгө. Бар болуңуз. Чоң рахмат. Каттап алдык добушуңузду, Чынар эжекем, келип туруңуз, ыраазычылык билдиребиз. Программабызды улантабыз, ардактуу угармандар. Бизди көрүп аткандардын арасында дал ушул селкинчек долбоорунда катышам дегендер болсо, кулак кагыш кылып айта кетейин, онлайн кастинг уланып жаткан учуру каалоочулар үчүн. Ал үчүн биз биздин телеграм каналыбызга өзүңүздүн ырдап туруп видеоңузду жөнөтүп жиберсеңиз, биз сизди тандап, анан эфирге алып чыкканга аракет кылабыз. Басымдуу бөлүгү айымдар катышып жаткандыктан мен өзгөчө агаларыма, байкелериме кайрылгым келет. Талантыңыз болсо сөзсүз катышыңыз, себеби айымдар басымдуу болуп атат. Анан жигиттерибиз, агаларыбыз азыраак болгондугуна байланыштуу мына эжекелерибизге жигиттер таппай атабыз. Ошол себептен угуп жаткан агаларым, байкелерим, аталарым, сөзсүз видеоңузду биздин телеграм каналыбызга жөнөтүп коюңуз. Келиңиз анда, улантып эле Эрнис мырза, жок дегенде таанышыңдай эле карап койчу деп ырдап атат эжекем. Анда сиз кандай дейсиз? Келиңиз, анда мен Асанкалы Керимай агабыздын «Ак маралым» деген. Баракелде, керемет. Чыдамымас ызасына чөмүлөмүн, алыста жүрсөң дагы маңдайыма асмандан жылдыз болуп, алыста кетсең дагы маңдайыңа асмандан жылдыз болуп төгүлөмүн, ай, төгүлөмүн. Тосусундай чабылайын, ар дайым сен тарапка агылайын, алыста жакын жерде жүрсөң дагы ар дайым ак маралым, ай, сагынамын, алыста жакын жерде жүрсөң дагы ар дайым ак маралым сагынамын, ай, сагынамын. Саргайтпай ачык жолун бересиңби, сагынып кедер тутам элесиңби, таңдагы тармал бутак болгум келет, талпынып чертип турган терезеңди, таңдагы тармал бутай болгум келет, талпынып чертип турган терезеңди, ай, терезеңди, терезеңди, ай, терезеңди. Эй, баракелде, азаматсыз, Эрнис мырза, сонун керемет чыгарма «Ак маралым» деп аталды. Биздин Жумагул Эрнис мырзанын аткаруусунда бул музыкалык чыгарма. Ардактуу көрөрмандар, көрүп жатканыңыз «Селкинчек» долбоору элдик таланттардын тандоо турунун, кудай буюрса, бүгүн төртүнчү айлампасын улантып жаткан учурубуз. Бул мүнөттөрдө байланышка чыккан мейманыбыз бар, кабыл алсак. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келдиңиз, кандайсыз? Жакшы, кудайга шүгүр. Алмагүл, кандайсың? Баары сонун, өзүңүз жакшы жүрөсүзбү? Кутман кечиңиз менен. Эфириңерге тунук эфир каалайбыз. Чоң рахмат. Биз Ат Башы районунун Баш Кайыңды айылынан Жумагулов Абдыкадырдын үй бүлөсү чалып аттык эле. Оо. Ошо эфириңерге угуп атабыз радиодон. Эфирге келген таланттарга ийгилик каалайбыз. Үй бүлөлүк бакыт каалайбыз. Анан добушубузду Ибраева Бактыгүл айымга берели дедик эле. Жакшы болот. Чоң рахмат. Бар болуңуз. Рахмат. Ошол эле эфирде кайталап YouTube каналыбыздан көрүңүз. Ат Башында биз радио аркылуу угуп атабыз деп атасыздар. НТС телеканалынан көрсөңүз дагы болот, же болбосо YouTube каналыбыздан кайталап көрө аласыз. Мейман бар, саламатсызбы? Алмагүл, саламатсыңбы? Кутман кечиңиз менен, кош келдиңиз. Ден соолугуң жакшыбы? Баары жакшы, өзүңүз жакшы жүрөсүзбү? Келиңиз, кандайсыз? Рахмат, рахмат. Мен Калиса эжеңмин, Бишкектен чалып атам. Жакшы болот. Добушум тиги Эрнис мырзага. Бар болуңуз, Калича эжеке, күн сайын байланышып туруңуз, келип туруңуз, таланттарды колдоп туруңуз. Добушуңузду каттап койдум: 57 77 98. Бизде кийинки мейман бар. Саламатсызбы, кош келдиңиз. Саламатсыздарбы. Кутмандуу кечиңиз менен, кандайсыз? Мен мореке түз эфирди көрүп аттым эле. Жакшы болот. Атыңыз ким? Менин атым Каныбек, мен Арпастан болом. Ооба. Каныбек Оразказиев. Мен азыр тиги Бактыгүл карындашымдын, анан тиги Эрнис инимдин немесин угуп отуруп, аябай толкунданып отурам да. Анан бир суроом бар эле, ушуну берип коесуздарбы? Тиги Бактыгүл карындашымдын үнү аябай жакшы экен. Анан мен могу Эрнис иниме сурайын дедим эле, мореки нота менен ырдайсыңбы же самоучкабы, ошону сурайын дедим эле, кечирип коюңуз. Добушуңуз? Ыя. Добушуңуз кимге? Добушум тиги мореки Эрниске. Эрнис мырза. Эрнис мырзанын эч кандай музыкалык билими жок, өзү эле үйрөнүп алып. Ошону сурайын дегем да. Ошо тиги бул тиги нота менен неметкенби, музыкалык билими барбы, ошондой кандай неме болуп калган, ошону үйрөнүп калган. Мен дагы ойнойм бирткечи, мындай аккордеон ойнойм. Анан ошону билейин дегем да, бирок аябай мага жакты да. Жакшы ойнойт, жакшы чертет. Ушуну азыр берип коесузбу, мореки берүүдө? Макул. Кантип үйрөндүңүз? Башында программабызда айтканбыз, бирок кыскача дагы токтоло кетпесеңиз. Кыска болгондо, мен баягы көзүмдүн начарлыгына да байланыштуу, бизде на слух деп коет, ошону эле өзүм эле үйрөнгөм көбүнчөсүн. Баягы кичине жардам болгон, но билим, чоң билим алган эмесмин. Комузда деле ушундай. Комузда да ойнойсуз, э? Эң сонун, жакшы. Эми, ардактуу замандаштар, мына ушундай эл арасындагы эч кандай билими жок элдик чыныгы таланттар Ибраева Бактыгүл, Жумагулов Эрнис мырзаны колдойм десеңиз, алдыдагы убакыттарда дагы байланышканга мүмкүнчүлүгүңүз бар экенин эсиңизге салайын. Эгерде байланыша албай жатсаңыз, Инстаграм «Санжара радиосу» деп издеп, катталыңыз. Ушул эки таланттын сүрөтүнүн астына добушуңуздарды узатыңыздар. Келиңиз анда, Бактыгүл эже, «Ак маралым» деген жакшы ырдан кийин ырдоо кезеги сизде. Кандай чыгарманы аткарасыз? Мен эми Бердибек Акаевдин «Сүйүү деген дүйнө бар, билесиңби» деген ырын ырдап берейин. О, аталышы жагандай. Келиңиз. Жылдыз болуп асмандан күйөсүңбү, жыпар болуп башыңдын ийесиңби? Жыргалына, жыргалына баталы кол кармашып, сүйүү деген дүйнө бар, билесиңби? Бул жашоодо сүйүү бар ай, билесиңби? Жарым мүнөт убактың бөлөсүңбү, жашоого сен мендей карап көрөсүңбү? Атак даңкты, атак даңкты унутуп көз ирмемге, сүйүү деген дүйнөгө келесиңби? Бул жашоодо сүйүү бар ай, билесиңби? Улан кыздын жүрөгүн жаралаган кары жашпы баарына ай карабаган, сүйүү деген, сүйүү деген илдет бар, билесиңби? Чагылгандай жүрөктү жаралаган. Жашпы баарына ай карабаган. Сүйүү деген, сүйүү деген дүйнө баары билесиңби? Чагылгандай жүрөктү жаралаган. Кары жашпы баарына ай карабаган. Кары жашпы баарына ай карабаган. Эй, баракелде! Чабууларды сизге жаңыртабыз. Жакшы чыгарма болду. Азамат, сиз карыбы жашка баарына карабаган сүйүү деген мына ушундай деп баягы эле айтылып жазылып бүтпөгөн сүйүү туурасында Бактыгүл эжекем дагы бир жолу сиздердин эсиңиздерге салды окшойт. Эми добуштарды каттап коюп, андан соң программабызды улантабыз. Мейман бар, саламатсызбы? Кош келдиңиз. Ай, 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 урушпаңыз, баары жакшы болот. Үйдөгүлөрдүн баарын урушуп атасыз го. Кийинки мейман бар, саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Кутман кечиңиз менен. Рахмат, бирге болсун. Мен азыр ушу радиодон Санжыра селкинчекти угуп аттым. Ушу көптөн бери угам, биринчи жолу сиздерге байланышышым да. Оо, жакшы. Канча ала албайм, ушинтип жүрүп бүгүн Кудайдын бир немеси менен алып калдым окшойт. Куттуктайбыз, агай. Атыңыз ким, таанышып албайлыбы? Атым Темирбек. Алмагүл, мен жакшы билем, сиздердин передачаны жакшы көрөм, такай угам. Бүгүн абдан сонун болуп атат, элдик таланттар экен, экөө тең Нарындын балдары экен, экөө тең биринен бири калбаган жакшы ырдаган адамдар экен. Кудай ден соолук берсин, иштерине ийгилик берсин. Ушу алып бараткан силерге да Кудай ден соолук берсин, Алмагүл. Чоң рахмат. Мен добушумду Бактыгүл айымга коюп коеюн. Бар болуңуз, күн сайын байланышып туруңуз, Темирбек мырза, биз сизди күтөбүз. Үйүбүздү көрүп алдыңыз, эми мындан ары күн сайын сизди күтөбүз. Байланышпай калсаңыз, сагынабыз дегендей. Кийинки мейман бар, саламатсызбы? Алло. Оу. Бүгүнкү кеч кандай ырахаттуу. Кош келдиңиз, Ибадат эжекем. Ай, кош келдик. Рахмат чоң. Ушундай ырахат тартуулаган Алмагүл кыз, иштердин ийгиликтери боло берсин, экраның жана берсин. Чоң рахмат. Кыргыз элинен аралап, алыскы Ала тоонун арасынан алып келген уул кыздарга ден соолук, үнүңөргө береке болсун. Жашоодо эмне тилектер болсо кабыл болсун, көп жашагыла. Айтканыңыз келсин. Аман болуңуздар. Үндүн рахатын кыргыз элине суна бергиле, бар болуңуздар. Мен добушумду аккордеон кармап отурган ушу залкар жигитке бергим келет. Бар болуңуз, аман болуңуздар. Бишкек шаары, Ибадат эже. Рахмат. Бар болуңуз, Ибадат эжеке. Жумагулов Эрнис мырзага сиздин упайыңызды каттап койдук. Суктанаарлык эртең бери угарман айтып атпайбы, чынында өзү бир нота билген адамдай шумдук сонун чертип ырдап атат, ойноп атат азаматсыз деп. Кийинки мейман бар, саламатсызбы? Алло. Алмагүл, саламатсыңбы? Жакшыбыз, эжеке, кандайсыз? Ден соолуктарыңар жакшыбы? Баары жакшы, рахмат. Аябай жакшы ырчыларды алып келиптирсиң, азаматсың. Мен Бишкектен Жидегүл апаң баягы эле. Ушул кубанычтабыз, Жидегүл апа. Жигитке добушумду берем. Аябай үнү да жакшы экен, баардык жагы жакшы экен. Сиңдим дагы жакшы ырдайт экен, бирок эми таарынбасын, иниме берем. Бар болуңуз. Чоң рахмат. Бар болуңуз, Жидегүл эжеке. Ден соолук каалайбыз сизге. Добушуңузду каттап койдум Эрнис мырзага. Мындан ары дагы угуп көрүп туруңуз дейин. Кийинки мейман бар, саламатсызбы? Алмагүл. Оо, келиңиз. Кутман кечиңиз менен. Менин атым Калича. Оо, жакшы. Мен Санжыраны постоянно көрөм, бирок бүгүн на всякий случай алып калдым да, просто канчадан бери чалып атыпчы. Кубанычтабыз, келиңиз, эжеке. Ооба. Ошон үчүн мага айым аябай жагып калды. Өзү дагы, ыры дагы, мүнөзү дагы ушунчалык абдан жакшы айым экен да. Жигит тоже экөө тең биринен бири калышпай абдан жакшы ырдашат экен, аябай жакшы. Алмагүл, мен ушу биринчи жолу чыгып атканыма байланыштуу экөөнү тең бирден добуш берип коесуңбу, пожалуйста? Нарушение кылып коеюн. Сиз кылсаңыз мен да кылайынбы анан, э? Ой, бирдей кылып койчу бир жолу, пожалуйста. Уруксат, э? Макул, бар болуңуз, чоң рахмат. Рахмат, чоң рахмат. Аябай кыйналып, жүрөгүңүз менен эки тарапты тең жакшы көрүп атканыңызды көрүп, байкап, анан кантип жок дейбиз. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Адам жүзүнөн деле адам мүнөзүн билсе болот дейт го. Анан айтып атпайбы, Бактыгүл айым баардык тарабынан чөп келген айым экен, Эрнис андан өткөн мыкты мырза экен, экөө бири бирине окшош экен, мыкты таланттар экен деп айтылган тилектердин баардыгы биздин таланттарга, албетте, дем күч берет. Андыктан жакшы сөзүңүздү аянбай, алдыдагы мүнөттөрдө дагы биз менен чогуу болуңуздар. Келиңиз анда, Бактыгүл эжекемдин жакшы ырына кезек Эрнис мырзада. Кандай ыр менен? Келиңиз, Бактыгүл эже, сизге жооп кылып, мен мына Рустам Сагыналиевдин «Өтүш» деген бир ыры бар, ошол. Рустам Сагыналиев аткарып жүргөн, Сабатар Исаковдун «Өтүнүч» деген жакшы ыры. Келиңиз. Жамалың жаз күнүндөй, мурну чачы ачылган кызыл гүлдөй жыты сөзүңдөн үзүлүп жаткан үнүңдөн ай жаткандай торгой сайрап, жаткандай торгой сайрап булбул тамшы. Сөзүңдөн ырдап жаткан үнүңдөн ай жаткандай торгой сайрап, жаткандай торгой сайрап булбул тамшы. Сен ойло, өзүнчө эле убарамын, жакшы сөз угуп качан кубанамын. Бул менин жүрөгүмдүн өтүнүчү, алтыным, кабыл алчы, эжеке, кабыл алчы мен суранарым. Бул менин жүрөгүмдүн өтүнүчү, эжекем, кабыл алчы, эжекем, кабыл алчы мен суранарым. Сенидеги кусалыкты кетире албай караймын гаригиңди көзүмө талбай. Айсыңды же көктөгү кантип жетем, алтыным, кыйнадың го, ардагым, кыйнадың го өчүң бардай. Айсыңды же көктөгү кантип жетем, алтыным, кыйнадың го, ардагым, кыйнадың го өчүң бардай, өчүң бардай. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. «Өтүнүч» деп аталган Сабатар Исаков агайыбыздын керемет обону, ардактуу угармандар, биздин элдик талантыбыз Жумагулов Эрнис мырзанын аткаруусунда жаңырды. Эми кезекти угармандарга берели. Эсиңиздерге салалы, катарыбызга жаңы кошулган меймандар болсо, элдик таланттар, эч кандай музыкалык билими жок, тар чөйрөдө талантын тартып алып жүргөн, өз алдынча үйрөнүп, өз алдынча, эч кандай баягы устаттык мугалимдерден эч кандай сабак алган эмес, бирок эл ичиндеги таланттар деп айтсам болот. Эки талантты кол эми коштойм деп келген кийинки мейман бар. Акыркы сандар 6414 абонентти кабыл алайын. Саламатсызбы? Саламатсыңбы, Алмагүл? Кутмандуу кечиңиз менен, кош келдиңиз. Рахмат, мен Ош областынын Маар айылынан чыгып жатам. Эң жакшы. Абдан таланттуу ырчылар келиптир, таланттуулар келиптир. Эми экөөнү тең бербейсиң да, биринин бетин өпсөң, бири калат дегендей. Мен Айымга берип коеюнчу. Бар болуңуз. Чоң рахмат. Рахмат. Ош жергесине биз дагы салам узатабыз. Мады айылындагы көрөрмандарга ийгилик болсун. Ар дайым биздин Селкинчек долбоорун көрүп, байланышка чыгып туруңуздар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Жакшыбыз, келиңиз. Менин атым Айжан. Мен Эрнис байкеге добуш берип коеюн дедим эле. Жакшы болот, Айжан. Рахмат. Сизге дагы рахмат, ыраазычылык билдиребиз, добушуңузду каттап койдук. 57 77 98, кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз, келиңиз. Мен добуш берип коеюн дегенмин. Жанагы Бактыгүл беле аты, жанагы кыздын аты? Эжекебиздин аты Бактыгүл эжекебиз, ооба. Ошол Бактыгүл эжекеге добушуңузду берип койсоңуздар. Макул. Чоң рахмат. Таланттар ташкындай берсин, экөөнүкү тең. Эрнис деле жакшы экен, бирок экөөнү тең бере албайм го. Же берсеңер болобу? Мен биринчи жолу чалып атам. Биринчи жолу чалгандар аябай көп болуп атат го бүгүн. Эрниске да берип койсоңуз жакшы болот эле. Макул. Рахмат, келип туруңуз. Бүгүн биринчи жолу чыккандар абдан көп болуп атат. Мындан кийинкилер биринчи жолу чыкса деле уруксат жок, бирок акыркысы болсун, сураныштар боюнча Эрнис мырзага дагы, Бактыгүл эжекебизге дагы добушуңузду каттап койдум. Келиңиз анда, Бактыгүл эжекем, кандай ыр менен жооп узатасыз? Өтүнүч деген жакшы ырга. Мен Арзыбек Бедияровдун «Таарындым сага бул ирет» деген ырын ырдап берейин. Өтүнүп атса таарынасызбы? Макул, эми угалычы. Ашыгып күйүп от болсом, а тургай кызыл чок болсом. Азаппы мага эмне, айлыңа келсем жок болсом. Азаппы мага эмне, эмнең ай, алыстан келсем жок болсом. Жүрөгүм күйүп от болсом, оттогу кызыл чок болсом. Жүрөгүм менин күйбөйбү, журтуңа келсем жок болсом. Жүрөгүм менин күйбөйбү, күйбөйбүң ай, журтуңа келсем жок болсом. Тагдырлар качан биригет, келбесин күтсөм миң ирет. Таланттуу жигит өзүңө таарынып калдым бул ирет. Таланттуу жигит өзүңө ай, таарынып калдым бул ирет. Татына жигит өзүңө ай, таарынып калдым бул ирет. Таарындым сага бул ирет. Эй, баракелде, олжо болар сизге, азаматсыз. Рахмат. Бактыгүл эжем бул ирет таарынып калганын айтып атат. Эрнис мырза, эмне болуп таарынып калдым, мен деле түшүнбөй калдым. Жакшы эле өтүнүп аттыңыз эле, бирок болбой эле. Таланттуу жигит, таарындым сага бул ирет деди го чиркин. Ушул жеринен байкадым да сизге арнап атканынчы, болбосо башка дагы таланттуу ким бар эле жанында деп ойлондум да. Добуштарды каттайлы, элдик таланттар бүгүн биздин студиябызда конокто Жумагулов Эрнис жана Ибраева Бактыгүл конокто. Мейман бар бизде, байланышкан кабыл алалы. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Жакшыбыз, кош келдиңиз. Мен Бишкектен Нуриза, кош келдик. Могу эки инсанга чыгармачылык ийгилик каалайм, өсө бериңиздер, анан добушум Эрниске. Жумагулов. Бар болуңуз. Рахмат, сизге да ыраазычылык билдирем. Келип туруңуз. Кайдан байланышып атасыз? Аты жөнүңүз ким, ким, толук маалымат узатып туруңуздар, себеби биз үчүн өтө маанилүү болуп турат ким, кайдан байланышка чыгып жатканы. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Ой, кайра бир жолу саламатсыңар. Мен жанагы эле Калича эжең биринчи жолу чыгып эки добуш бербедим белем. Анан? Че-то жолум ачылып калды окшойт, Алмагүл, сразу. Бул жолу Бактыгүл айымга берейин. Жана эле эки жолу добуш бергенсиз, ошол себептүү сиздин добушуңуз эсепке кирбейт. Башка угармандарга мүмкүнчүлүк берели. Бир күндө бир эле жолу байланышканга мүмкүнчүлүгүңүз бар, таарынбайт деген үмүтүм бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыңар? Жакшыбыз, кош келдиңиз. Кутмандуу күнүңөр менен. Рахмат, бирге болсун, келиңиз. Мен Бактыгүл Ибраева курбума добуш берем, абдан жакшы аткарып атат. Чыгармачылык ийгиликтерди каалайм жана жанындагы дагы элдик талант Эрнистке дагы чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Экөөнө тең ден соолук, өркүндөй берсин, таланттары бийик бийик көтөрүлө берсин. Бактыгүл, чамда, алдыга чык, курбум. Чоң рахмат. Сиз колдоп турсаңыз эле буюрса. Рахмат, бар болуңуз. Добушуңузду каттап койдук, келип туруңуз. Дагы бир мейман каттайын. Шарт боюнча үчтөн угарман байланышка чыгыш керек. Саламатсызбы? Саламатсыңар. Кутман кечиңиз менен. Селкинчек жакшы күүлөнүп атат, азаматтар, баарыңарга ийгилик. Эрнис, мен Максуттун мамасымын. Рахмат, эже, тааныдым. Добушум Эрниске. Бар болуңуз, чоң рахмат. Келип туруңуз, ыраазычылык билдиребиз. Эрнис Жумагулов агайыбызга сиздин добушуңузду каттап койдум. Ардактуу угармандар, НТС телеканалы жана Санжара радиосунун толкунунда кыска жарнамалык түрмөк бар экен. Андан соң биз эфирибизди улантабыз. Биздин толкунда болууну улантыңыз. 57 77 98 сандары алдыдагы убакыттарда дагы кызмат кылат. Эгерде байланышка чыга албай жаткан болсоңуз, анда Санжара радиосунун Инстаграм баракчасына катталып, биздин каналдагы келген эки таланттын сүрөтүнүн астына добуштарды узата берсеңиз болот. Каналга катталган гана угармандар добуш бере алат. Эгерде жөн эле добуш узатып койсоңуз, ал добуш эсепке кирбейт. Жарнамадан соң биз программабызды улантабыз. Биздин толкунда калыңыз. Алты бакан селкинчек аалам кезип термелет, гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет, ай чүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргелет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар. 17 саат 19 мүнөттө, ардактуу угармандар, программабызды улантабыз. Көрүп жана угуп жатканыңыз Селкинчек долбоору, элдик таланттардын тандоо турун улантабыз. Тынч отурабыз, бизди алаксып жатасыздар. Ардактуу угармандар, бүгүн элдик таланттардын мыктылары студиябызда конокто Жумагулов Эрнис жана Ибраева Бактыгүл эжекебиз конокто. Эки талантты колдоп коштойм десеңиз, алда деле байланышка чыгыңыздар. 57 77 98 сандарын терип, андан сырткары Инстаграм баракчабыздан да кат узатыңыздар. Эрнис мырза, Бактыгүл эжеке, маанайлар жакшыбы? Чарчаган жокпузбу? Кандай отурасыздар? Маанай абдан жакшы. Сиздер ойлогондой эле жеңил өтүп атабы же толкундоолор басыла элекпи, Эрнис мырза? Сизде кандай? Жеңил эле болуп калып, бир тике бар толкундойм, ал ойлойм, ал болуш керек мындай жерде. Ооба да, албетте. Бактыгүл айым, сиздечи? Жакшы эле, буюрса жакшы эле, кичине застымалоон болсо. Баары жакшы, э? Айтып кой анан. Чарчаган жоксузбу? Жок, жакшы эле. Жагып атабы эфирдин өтүп жүрүшү? Жагып атат, эң сонун. Эң сонун, э? Аябай мындай олуттуу отурасыздар да, кенен кесир, шашпай эле ырдап, күлүп, каткырып, коркпой эле сүйлөй бериңиздер. Баары жакшы болот. Келиңиздер анда, Бактыгүл айым, Эрнис мырзанын жакшы ыр майрамын уланта берели. Ырдоо кезеги биздин Эрнис агайга келген болчу. Эрнис мырза, мен сага таарынып калдым, бул ирет таланттуу жигит деп ырдап токтогонбуз. Эмне себептен таарынганын билгиңиз келеби? Анда ырдап бериңиз деп коеюн. Ошону сурайын деп атам, атайын эжеме. Дагы ошо Арзыбек Бедияров агайыбыздын «Аядың» деген аткармасын, «Аядың» аткарып берейинчи ошону. Жан дүйнөмө жагып турду жамалы, жалын чачып неге мынча карадың? Жаныма баспай жалгыз кеттиң санаган, улуу экенсиз улуулугуң, улуулугуң аядың. Жаныма баспай жалгыз кеттиң санаган, улуу экенсиз улуулугуң, улуулугуң. Неге мынча карадың? Кайдан билдим менден мени самадың? Катар баспай жалгыз кеттиң садаган. Калтарсыбай келбетиңди аядым. Катар баспай жалгыз кеттиң эжекем. Калтарсыбай келбетиңди аядым. Ийбирчиктеп неге мынча карадың? Ийик сымал иретирдиң санамды. Ишеничиң сынбасын деп садага. Ийнеликти назиктигиң аядым. Ишеничиң сынбасын деп садага. Ийнеликти назиктигиң аядым. Оозун ачпа ооруп бүткөн жараңды. Ойлорумду жүрөгүңө кададым. Карамагым таттуу сөзүм укпастан. Тамчы суудай тазалыгың аядым. Карамагым таттуу сөзүм укпастан. Тамчы суудай тазалыгың аядым. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Тазалыгыңды аядым, улуу экенсиң, улуулугуңду аядым дейт. Караңызчы, Эрнст мырзанын. Таарынып атпайбы эжем? Таарынганда сизге тапкан жообу мына ушундай болду. Эмне гана кылбайсыз, Бактыгүл эжеке, мага чын жүрөгүнөн арнап ырдап берди Эрнст агайыбыз. Эми кезекти угармандарга берели. 17:25, ардактуу угармандар, программабызды биз саатыбыздын 55-мүнөтүндө жыйынтыктайбыз. Ошол себептен бул күндүн эсебинен добуш бергенге жетишип калам десеңиз, анда чамданыңыз, аз гана убакыттар калды. Мейман бар, саламатсызбы? Саламатсыздар. Кутман кечиңиз менен. Рахмат, өзүңүз менен дагы. Бирге болсун. Бирге болсун. Мен добушумду Ибраева Бактыгүлгө берет элем. Чыгармачылык ийгилик каалайм. Ишинде ийгилик болсун. Чыгармасы өркүндөй берсин. Айтканыңыз келсин. Чоң рахмат. Чоң рахмат, байланышкан үчүн рахмат айтам. Ыраазычылык билдирем. Кайдан байланышып атасыз? Аты жөнүңүз, кийим, толугураак маалымат узатып туруңуздар. Себеби биз үчүн өтө маанилүү ким кайдан байланышып жатканы. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кош келдиңиз. Саламатсыңар. Алмагүл, кандай жакшы жүрөсүңөр? Бар жакшы, өзүңүз жакшысызбы? Келиңиз. Бактыгүлгө, Эрнст байкеге ийгилик каалайм. Мен добушумду Бактыгүлгө берип коеюн. Атыңыз? Айжан, Бишкектен чалып атам. Айжан эжекебиз. Чоң рахмат. Бар болуңуз, чоң рахмат, Айжан эжекем. Добушуңузду каттап койдум, сизге да ийгилик каалайбыз. Дагы бир мейман каттап алалы. 57 77 98 0312 бул шаарыбыздын коду. Андан сырткары, эгерде байланышка чыга албай жатсаңыз, анда Instagram баракчасы аркылуу дагы добуш берсеңиз болот. Санжара радиосу деп катталып жазылганды унутпаңыздар. Линия бош, азырынча угарманыбыз келе элек. Анда биз программабызды уланта берели. Ырдоо кезеги эми Бактыгүл эжекебизде. Келиңиз, Бактыгүл эже. Мен Калдыбек Тагаевдин Көлдүн айлуу түнүндө деген ырын ырдап берейин. Эй, баракелде. Турмуш кийинен дайым бирге жүрүүгө, кайык миндик көлдүн айлуу түнүндө, көл Шарп этип, сен жарк этип, баян менен кошо кеткен үнүңө. Көл шарпылдап, сен жаркылдап, комуз менен кошо кеткен үнүңө. Турмуш кенен дайын бирге жүрүүгө, гүлөнгөнсүп күч кошулуп күнүгө. Элестериң эстен кетпейт, сагынычым артып барат күнүгө. Элестериң эстен кетпейт, сагынычым артып барат күнүгө. Кызмат кыйын дайым бирге жүрүүгө, ашыгамын ал жайыңды билүүгө. Качан болсо алга сүрөт, кандай сонун керемет бар сүйүүдө. Качан болсо алга сүрөт, кандай сонун керемет бар сүйүүдө. Качан болсо алга сүрөт, кандай укмуш керемет бар сүйүүдө. Кандай сонун керемет бар сүйүүдө. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Кандай сонун керемет бар сүйүүдө деген сонун саптары бар жакшы чыгарма. Калыбек агайыбыздын керемет обону Бактыгүл Ибраеванын аткаруусунда жаңырды. 17 саат 29 мүнөттө бизде байланышка чыккан мейман бар, кабыл алалы. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кутмандуу кечиңиз менен кош келдиңиз. Бирге болсун. Мен дагы ошол добуш берейин деп чыгып калдым. Жакшы болот. Биринчи кезекте ошол эки таланттуу инсандарга чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Чыгармачылыктарында албан ийгиликтери болсун. Анан добушумду Эрнис деген жигитке берип коеюн. Сиздин атыңыз? Атым Мырза, Бишкек шаарынан. Бар болуңуз. Чоң рахмат. Ыраазычылык билдирем, добушуңузду Жумагулов Эрнис мырзага каттап койдум. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Саламатсызбы? Ардактуу Арман, түз эфирдесиз, мен сизди угуп атамын. Десем эмнегедир угулбай жатат. Үн алгы сыналгын үнүн азайтып албасаңыз жаңырып тоскоолдук жаратышы мүмкүн. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Менин атым Айжамал, Бишкек шаарынан чалып аттым эле. Менин добушум Эрнис байкеге болсун. Чоң рахмат. Чоң рахмат, Айжамал, байланышкан үчүн ыраазыбыз сизге. Добушуңузду каттап койдум. Дагы бир кийинки угарманыбызды төргө өткөзөлү. Саламатсызбы? Сүйлөшпөй отурабыз. Мейман бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Кош келдиңиз. Силердин пирамида телеканалыңарга НТС. НТС каналыңардын санжырасына каалоорум эки ырчынын талантына таазим кылабыз. Экөө тең бирдей ырдайт экен. Экөөнүн тең үнү да бар экен, оозунда сөзү да бар экен. Экөө тең жакшы. Мен добушумду ушу карындашым Бактыгүлгө берейин дедим эле. Жакшы болот. Атыңыз ким эле, агай? Атым Нурбек болот. Бар болуңуз. Чоң рахмат. Нурбек мырза, келип туруңуз. Ыраазычылык билдирем. Добушуңузду каттап койдук. Сүйүү деген керемет бар деген сонун саптары бар жакшы чыгарманы аткарган Бактыгүл эжекебиздин жакшы ырына анда Эрнис агайым кандай ыры менен улантат. Келиңиз ана Бактыгүл эже, мен Асанкалы Келимбаев агасынын «Жаштык кез» деген ырын аткарып берейин. Жаштык кез жаңы кийимде, эскерсе калган келбей, жаш болгондайым. Жаштык эл өтөт билинбей. Бозулган бойдон турбайсың сен, өтөт билинбей. Кыяр күлбөй, кырчыңыз тонун гүлүндөй, кыз бойдон дайыма турбайсың сен, кыз келсең өтөт билинбей. Кыз бойдон дайыма турбайсың сен, кыз келсең өтөт билинбей. Тулпар тушунда турмушка үч көз из калдыр сен, туягың бүтүн жагында. Турмушка үч көз из калдыр сен, туягың бүтүн жагында. Турмушка үч көз из калдыр сен, туягың бүтүн жагында. Эй, баракелди, азамат, сиз кол чабуулар сизге. Жакшы чыгарма, жакшы аткаруу болду. Жумагулов Эрнст мырзанын аткаруусунда «Жаштык кез» деп аталган Асанкалы атабыздын керемет обону. Программабызды улантабыз. Бул мүнөттөрдө байланышка чыккан меймандарды катарга кошолу. Санжара радиосунун Инстаграм баракчасына катталып, добуш бергенди унутпаңыз. Бүгүнкү келген таланттардын сүрөтү жайгашкан жердин астына билдирүү катары добушуңузду атасыз. Эмне себептен добуш берип жатканыңызды кенен айта кетсеңиз дагы болот. Албетте, тандоо турун жыйынтыктап, биз жарым финалга аттанып жатканда угармандардын добушу, андан сырткары Инстаграм, Ютуб баракчасындагы добуштардын баардыгын эске алып, аларды кошуп, анан жыйынтык чыгарабыз. Андыктан сөзсүз биздин баракчаларга дагы катталып жазылганды унутпаңыз. Мейман бар, саламатсызбы? Кош келдиңиз. Алло. Кутман кечиңиз менен, кандайсыз? Аман эсен. Биз сизди угуп атабыз. Мен добушум. Жакшы болот, атыңыз ким эле? Мен Табылды, Бишкектен. Добушумду Эрнистке берип коеюн, мыкты байке, молодец. Рахмат, бар болуңуз. Ыраазычылык билдиребиз, Табылды мырза, байланышкан үчүн рахмат айталы, күн сайын келип туруңуз. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздар. Кош келдиңиз. Рахмат. Байланышка чыкканыбызга кубанычтабыз. Ооба, угуп атабыз сизди. Биз айымга упай берип коелу деди элек. Атыңыз ким эле? Айгүл, Бишкектен чалып атабыз, Көк Жардан. Формасы дагы аябагандай сонун экен, бир калыпта жакшы ырдайт экен. Ошон үчүн айымга добушубузду берер экенбиз. Ой, баракелде. Чоң рахмат. Рахмат, бар болуңуз. Көк Жарда бизди көрүп аткан жалпы көрөрмандарга ийгилик каалайлы. Добушуңузду Бактыгүл Ибраева эжекебизге каттадым. Саламатсызбы? Үн алыңыз, үн азайтып алыңыз. Алло. Ооба, кош келдиңиз. Кош келдик. Канбет мырзам, э? Ооба да. Кандай жүрөсүз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Келиңиз. Жакшы, сонун иш үстүндө жүрөбүз. Санжара менен чогуу дегендей таланттар жакшы, таланттар кетип турат. Жол угуп баратабыз силерди. Эфириңер тунуп болсун, амаш. Рахмат айтканыңызга. Коноктор дагы ушу элдик таланттар, тоо жарылып, булак болуп чыккан жаңы таланттарга ийгилик каалайм. Өтө тең. Анан мен добушум ошо эжекеме болсун, апам менин аябай окшош экен, азыр угуп отурсам, ат үстүндө баратканда эле ырдайт экен эжеке, жакшындай жеңил, кыйналбай элечи. Ооба. Ошо эжекеме добушум болсун, байкеге дагы ийгилик, чыгармачылык ийгилик болсун баардыгыңыздарга, алдыда болгон ой тилек максаттар орталыгы болсун. Чоң рахмат. Бар болуңуз. Чоң рахмат. Сизге дагы ийгилик каалайбыз, аман жүрүңүз. Анан ар дайым Санжара радиосун уга жүргөнүңүз үчүн сизге ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Москва жергесине салам узатабыз. Добушуңузду Бактыгүл Ибраевага каттап койдум. 17 саат 37-мүнөттө. Бул мүнөттө ырдоо кезеги Бактыгүл эжекеме кайрадан келип жетти. Кандай чыгарма менен улантайын деп атасыз, Бактыгүл эжекем? Мен эми Эрниске жооп кылып, Камчыбек Жусупов байкебиздин «Өтүнүч» деген ырын ырдап берейин. Эй, Валя. Гүл бурак менин курагым, гүл ачкан бойдон турабы. Күлгүндөй кезде күлүп ал, күмүшүм, сенден сурарым. Күлгүндөй кезде күлүп ал, күмүшүм, сенден, күмүшүм, сенден, күмүшүм, сенден ушул сурарым. Түгөнөт тура жаш деле, түшүнөр дегем жаш неме. Түпөйүл кылып кетерин, түшүнсөм ай эмне баштале. Түпөйүл кылып кетерин, түшүнсөм ай эмне, түшүнсөм ай эмне, байкасам болмок экен баштале. 30дан азыр курагым, от болуп күйүп турамын. 40 жашка бербей алып кал, кымбатым ай, сенден сурарым. 40 жашка бербей алып кал, кымбатым ай, сенден, кымбатым ай, сенден, кымбатым ай, сенден ушул сурарым. 50гө бербей алып кал, эрмегим ай, сенден, эрмегим ай, сенден, ардагым ай, сенден ушул сурарым. 50гө бербей алып кал, эрмегим ай, сенден, эрмисим ай, сенден, ардагым ай, сенден ушул сурарым. Алтыным ай, сенден ушул сурарым. Эй, баракелди, азаматсыз кол чабуулар сизге. Бардан да «Эрнисим ай, сенден сурарым» деген жери өзгөчө жакты. Эрнис мырза, азыр добуштарды каттайлы. Сиз дароо эле жооп берген атасыз го. Бул ырды уккандан кийин, бул сапты укканда кош бетер эле дароо жооп бербесе болбойт окшойт деп калдыңыз окшойт. Жок, коркуп кеттим. Коркпоңуз, 50гө бербей алып кал, эрмегим сенден, эрнисим сенден сурарым дейт. Азыр эми добуштарды каттап коеюн, андан соң улантабыз. Мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз, кандайсыз? Рахмат. Мен добушумду Бактыгүл эжекеме берип коеюн. Нарындан Алмаз, Света. Чоң рахмат. Света эжекебиз, рахмат, бар болуңуз байланышкан үчүн. Добушуңузду каттап койдук. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алло. Оу. Саламатсызбы? Кутман кечиңиз менен, кандайсыз? Жакшы. Мен ушу көрүп отурам, жакшы ырчыларды алып келиптирсиң. Аябай жакшы ырдап атышат. Өңдөрү да, өздөрү да баары татынакай экен. Анан менин добушум могу жигитке, ушу бир эшиктен карабай түп түз отуруп ырдаганына добуш берем. Рахмат. Кагазы да жок, эчтекеси жок. Рахмат. Жакшы калыңыздар. Рахмат, апа, бар болуңуз, ден соолукта болуңуз. Байланышкан үчүн ыраазычылык билдиребиз. Биздин угарман, көрөрмандар ушундай кыраакы баарын байкап турушат. Мейман бар, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Жакшы. Мен добуш берейин дедим эле. Менин атым Айжан, Бишкектен чалып атам. Экөө тең өтө күчтүү таланттуулар экен, билими жок таланттуу. Менин добушум байкеге. Байкеге добуш беребиз. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз, келип туруңуз. Келиңиз анда, Эрис мырза, 50гө бербей алып 60ка да жеткирбе дейт. 50дөн өйдө уруксат берип атат сизге. Убакыт бар окшойт да айтымына караганда. Эжеме арнап мен Камчыбек Турсункулов агабыздын «Унута албайм» деген ыры бар. Эй, баракелде! Махабаттан таптык биз бактыбызды, жаздын күнү узатып жайлы кышты. Жаз да келди кечикпей, бирок билбейм, кайсыл шамал тоноду алдыбызды, кайсыл шамал тороду алдыбызды. Шамал болуп удургуп булут айдай, жүрөгүмө бейкуту уюта албай. Сени билем канчалык аракеттенем, унута албай окшоймун, унута албай, унута албай окшоймун, унута албай. Чокко салып өзүбүз өзүбүздү, ишеничтен кеткени өкүнүчтүү. Тоскоолдордон өткөрүп бешенени, тоса албадык толкунга түшүбүздү, тоса албадык толкунга түшүбүздү. Сени билем канчалык аракеттенем, унута албай окшоймун, унута албай, унута албай окшоймун, унута албай, унута албай. Эй, баракелде, кол чабуулар сизге! «Унута албай окшоймун» деген Камчыбек Турсункулов агайыбыздын дагы бир жакшы чыгармасы биздин таланттуу агабыз Эрнис Жумагуловдун аткаруусунда жаңырды. 17 саат 46 мүнөттө, кутмандар, биз болсо добуштарды каттайлы. Бул мүнөттөрдө байланышка чыккан меймандар бар. Андан соң жыйынтыктоочу чыгарманы биз Бактыгүл айымдын аткаруусунда тыңдайбыз. 57 77 98. Бизде болсо мейман бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздар. Кутмандуу күнүңүздөр менен. Рахмат. Эсиңер тунук болсун. Бүгүнкү конокко келген таланттуу элдик ырчыларга салам айтам, салам жолдойм. Жана Бактыгүл Ибраевага коштоп берип аткан Кубаныч Исеналиев агайыбызга салам жолдойм. Ал кишиге дагы бир очко добуш бергим келет, себеби анын дагы эмгеги бар. Анан менин добушум Бактыгүл Ибраевага. Атыңыз ким эле? Атым Салиева Нурбүбү. Нурбүбү. Чоң рахмат. Чоң рахмат, бар болуңуз, Нурбүбү эжеке. Добушуңузду Бактыгүл эжекебизге каттап койдук. Мейман бар, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Жакшыбыз, келиңиз. Менин добушум Эрнис байкеге. Атыңыз ким? Атым Жылдыз. Жылдыз, чоң рахмат. Эл туруңуз, аты жөнүңүздү сөзсүз айтыңыз, кайдан байланышып атасыз, бул туурасында маалымат керек. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Кош келдиңиз. Кутмандуу кечиңиздер менен. Рахмат. Менин атым Дамира апаңар. Мен могу жигитке берем добушумду. Бар болуңуз, чоң рахмат. Добушуңузду каттап койдук. Эрнис мырзага келип туруңуз, ыраазычылык билдиребиз. 17 саат 47 мүнөттө. Анда келиңиз, жыйынтыктоочу ыр дестени биздин Бактыгүл Ибраева жекебиздин аткаруусунда тыңдайбыз. Кандай ыр? Анда эмесе, мен Зайнидин Иманалиевдин «Каалайм сага» деген ыр менен жыйынтыктап коеюн. Эң сонун, келиңиз. Жамалыңдан жанга жакын сезилген, от чыгарып от алганын өзүңдөн, башка бирөө бир кезекте мен сени сыйлагандай сыйлабаса бетиңден, башка бирөө бир кезекте мен сени сыйлагандай сыйлабаса бетиңден. Салалаган самайыңды сагынып, башкалардан артык көрөм өзгөчө, айтарым бул тагдырыма жалынып, мен өпкөндөй сени бирөө башка бирөөң өппөсө, айтарым бул тагдырыма жалынып, мен өпкөндөй сени бирөө башка бирөөң өппөсө. Күлкүң менин жүлүнүмдү аралап, кайда жүрсө жүрөгүмө кадалат, каалагандай өзүмөдөн солукту, каалайм сенин жүрүшүңдү саламат, каалагандай өзүмөдөн солукту, каалайм сенин жүрүшүңдү саламат, каалайм сенин жүрүшүңдү саламат. Эй, баракелди, кол чабуулар сизге. Саламат жүрүшүңдү каалаймын деген жакшы чыгарма менен программабыздын жыйынтыктоочу ырын аткарып берген Ибраева Бактыгүл эжекебизге рахмат айталы дагы, биз соңку үч угармандын добушун каттап коелу. 57 77 98. Бизде болсо кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алло. Кош келдиңиз. Мен добуш берип коеюн дедим эле. Жакшы болот. Кимге колдоо көрсөтөсүз? Мен тиги могу Бактыгүлгө берип коеюн дедим эле. Ибраева. Атыңыз ким? Сталбек. Сталбек. Аты жөнүңүз ким, сөзсүз кабарлап туруңуздарчы, доктормандар. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Менин атым Асель Кубанычбек кызы, добуш берейин дедим эле. Биздин эң сулуу, эң таланттуу эжекебиз Бактыгүл эжеге. Рахмат. Аселя, чоң рахмат. Бар болуңуз, рахмат. Ыраазычылык билдирем сизге. Дагы бир мейман каттап коеюн. Тагыраагы бул күндүн соңку угарманы. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Жакшыбыз, келиңиз. Мен алло. Ооба, угуп атабыз. Алло, Бактыгүл айымга добуш берет элек. Атыңыз ким? Коңурбаев Максат. Максат, чоң рахмат. Күн сайын байланышып келген таланттарды колдоп туруңуз. Бактыгүл эже кеткенден эле чалбай калбай, макулбу? Рахмат сизге байланышкан үчүн, ыраазычылык билдиребиз. 17 саат 51 мүнөт. Ардактуу угармандар, бизге бөлүнгөн убакыт саат дагы соңку мүнөттөрүнө келип жетти. Селкинчек долбоорунун мыкты таланттары, элдик таланттарынын тандоо турунун төртүнчү айлампасын жыйынтыктап жатабыз. Келген таланттар Жумагулов Эрнис жана Ибраева Бактыгүл, сиздерге рахмат айтабыз. Чыгармачылыкта дагы ийгиликтер боло берсин. Бүгүнкү биринчи эфириңиздер, менимче, ийгиликтүү болду. Кудай буюрса, жарым финалга келип калышыңыздар толук мүмкүн, себеби алдыда көп сиздердин атаандаштарыңыздар бар. Эми аны убакыт көрсөтөт. Айтып атпаймынбы, 80 жуп бар. 80 жуптун ичинен алдыдагы жарым финал 40тыкка кошулуп калсаңыздар деле, менимче, чоң бакыт болуш керек. Андыктан жакшылыктан үмүтүңүздөрдү үзбөй, жыйынтык кандай болорун күтүп туруңуздар. Кийинки таланттарды дагы колдоп туруңуздар, кийинки келген таланттарды дагы көрүп дегендей, бааңыздарды берип дегендей. Анан бүгүн дагы жакшы жыйынтык болду. Угармандардын добушу менен бүгүн Жумагулов Эрнис мырзабыз өзүнүн чөнтөгүнө 20 упайга ээ болду. Кол чабуулар! Жигиттер арасында 20 упай абдан жакшы упай, жакшы көрсөткүч. Андан сырткары дагы кошумча добуштарды Инстаграм баракчабыздан дагы кабыл алабыз. Ал эми Ибраева Бактыгүл эжекебиз акыркы чалуулардын эсеби менен бүгүн 21 упайга ээ болду. Кол чабуулар болсун! Рахмат. Бактыгүл эжекебиз, бул күндүн эсебинен бир упайга алдыга болуп, жеңүүчү аталдыңыз, куттуктайбыз. Эми мындан ары да ийгиликтер болсун. Айымдардын жыйынтыгы өзүнчө, жигиттердики өзүнчө чыгат. Балким, кийинки биздин жарым финалда кайрадан эле экөөңүздөр дагы келип калышыңыздар толук мүмкүн. Эмнеси болсо дагы ар дайым даярдыкта жүрүңүздөр, бар болуңуздар. Сиздерге чыгармачылык эргүү, ийгиликтерди каалап, эркин микрофон узатайын. Келиңиздер, кыскача эркин микрофон угармандарга, добуш бергендерге, анан албетте сиздерге, баягы үйдөгү ушу уруксаат берип, колдоп, бир туугандардын баарына салам айтыңыз. Себеби мен билип, байкап отурам, байланышка чыккандардын көбү ошо сиздердин жакындарыңыздар, тааныштарыңыздар, чалып жетишпей да калышты деп ойлоп атам. Алардын баарына ийгилик каалап коюңуздар. Рахмат, Алмагүл. Ошол силердин дагы ушул санжыра селкинчек берүүңөргө дагы ийгилик каалайм. Дагы көп көп таланттар келип, ушул жактан таланттар ачылып, ошо талантты силер ачып атасыңар да, анан силердин ишиңерге да ийгилик каалайм. Анан ошо бизди коштоп, колдоп берген айрыкча менин көрөрмандарыма рахмат айтам. Баарыңарга ден соолук, үй бүлөңөр менен аман болгула. Аябай ыраазымын баарыңарга. Жактыбы эфир бүгүнкү? Анан кийинкиден да үмүттөнөм деп койбоймунбу, кийинки жарым финалга келгенге. Элдерге айтыңыз, элдерге. Силерден дагы добуштарды күтөм. Жарым финалга мени түртө турган силерсиңер. Добуш, колдооңорду күтөм. Буга чейин берген колдооңорго, добушуңарга чоң рахмат. Баарыңарга салам. Азаматсыз. Келиңиз, Эрнис мырза. Чоң рахмат сиздерге. Эң биринчиден, жалпы сиздердин жааматка, ушу Санжыра радионун, НТС каналынын жааматына, баарыңыздарга рахмат. Ушинтип элдин арасынан баарын сүйрөп, бир талантты каткан, өздөрүнүн шыгын билбегендерди чогултуп дегендей, баары жалпыңыздарга ушу жаңы кирип келген жаңы жылда, келаткан жазыбызда баарыбыз аман болуп эле, кыргыз эли баарыбызда тынчтык болуп эле, ушундай эле ар дайым ушундай катышып келип туралы. Мен бүгүн, мисалы үчүн, биринчи келип сүрдөп аттым эле, дагы эле келип ырдасам болот экен деген ой менен ишенип калдым деп коеюн. Туура айтасың, камераны сүйрөө укмуш болот экен. Мен дагы ушу бир нерсени унутуп калыптырмын. Мени ошо биринчилерден ушу колдоп, коштогон ушу Кубанычбек байкем, сизге аябай ыраазымын. Байке, чоң рахмат сизге, рахмат. Менин келишиме да себепкер ушул байкем болду. Анан ушуга чейин колдоп, коштоп атат. Рахмат, байке, сизге өзгөчө ыраазычылык. Анан сүрдөөлөр басылды. Эми эки талант тең, мен ойлоп атам, кийинки жарым финалга аябай келгиси келип атат. Каалоолор күч десем болобу? Ооба. Сөзсүз. Азаматсыздар. Анда кудай буюрса, күтүңүздөр, жакшылыктан үмүт үзбөңүздөр. Инстаграм баракчалардан добуштарды күтөбүз сиздерден. Сөзсүз эки талантты колдоп бериңиздер. Рахмат айтабыз, бар болуңуздар. Дагы көптөгөн таланттар бар, алардын арасында кудай буюрса жарым финалга келип калышыңыздар толук мүмкүн. Ардактуу угармандар, көргөнүңүз НТС болсо, укканыңыз Санжыра радиосу болсун. Аты жөнүм Алмагүл Турдалиева. Сиздер менен бул күндүн эсебинен коштошомун. Бул жумабызды баштап алдык. Селкинчек, кудай буюрса, мыкты маанайда күүлөнөт. Эртең дагы биз сиздерди 16:15те Санжыра радиосу жана НТС телеканалы аркылуу сиздерди күтөбүз. Жаңы саатта кесиптештер менен мыкты мыкты долбоорлор сизди күтмөкчү. Андыктан биздин толкунда калууну улантыңыз. Эртең. Алты бакан селкинчек аалам кезип термелет, гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет, айчүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргелет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар.